Ноль көрсөткүчтү берип атасыздар. Сиз мыйзамдын маңызына караңыз да. Это справка обоснования, в которой инициатор проекта закона дает широкую формулировку и широкое описание, для чего этот закон предусматривается. Сиз маселенин тоготер Медер маңыздуу Кубанычевич, жерин бул жерде көрсөңүз, түшүнүп маңыздуу атам. жеринде закон о детях, закон о рекламе, гражданско процессуальный кодекс, соответствующие статьи. Ошонун алкагында сөз кылсак, абдан туура болот эле Бул деп ойлойм. жерде ноль көрсөткүч менен берип атасыздар, бирок бул реалдуу эмес деп атам. Анткени соттук, эмгек, жарнама, практикалык сөзсүз, аларга сөзсүз таасир тиет ал жерде. Бул жакта ноль көрсөткүч деп маалым катта берип атат. Ошону эле берип атам мен. Ноль көрсөткүчтү эмне берип атты? Келиңизчи, көрөлүчү, мен үчүн да кызык болуп атат. Ошону жакшы көрүп койсоңуз, жакшы болот экен. Так, айтсаңыз, кое туруңуз. Азыр кайсы жеринде турат ноль көрсөткүч деп? Кайсы жеринде? Маалым кат негиздеме. Он маалым кат негиздеме эки чоң форматта, Times New Roman'дын 14- шрифт менен жазылган. Так жерин көрсөтүп коюңузчу, кайсы жери? Баяндоо бөлүгүндөбү же социалдык, экономикалык, укуктук коргоочулук экспертизалар боюнча? Анда мыйзам долбооруңуз менен жакшы таанышып коюңуз. Үчүнчү эмени ачсаңыз, маалым каттын үчүнчү бөлүгүн. Ачтым. Ошону окуңуз анда. Мен сиз айткандай экзаменде эмесмин го окуй тургандай. Сиз өзүңүздүн пикириңизди айтпайсызбы, анан ошого жараша жооп берейин. Же мугалим болуп калдыңызбы? Урматтуу Улук мырза, мен сизге мындай айтат элем да, маселенин Медер Кубанычевич, Медер Кубанычевич, сөз кылалы. Сиз окуйлу деп атасыз. Жөн туштаңыз. Сиз азыр сөзүңүз Берки жагында жүрүп Жолдош Медер Кубанычевич, сиз мага экзаменде отурамбы, сиз мыйзам долбоорун демилгечисиз. Биз мыйзамга өзүбүздүн толуктоосун беребиз деп атабыз. Жерге популизмдин кереги жок. Популизмди сиз кылып атасыз. Тоготер жерин Бири-бириңиздерге сөз каралы. бериңиздер. Медер Кубанычевич, бул жерде популисттикти сиз кылып атасыз. Мен конкреттүү факты менен айтып атам. Дагы бир жолу айтам. Келиңиз, окуйлу деп атабыз дедиңиз, туурабы? Ачып окуңуз анда, окубасаңыз, анда окуңуз. Ну, сиз окуп бериңиз эми. Жок, окуйлу деп эдиңизби? Мына коллегалар отуруп атат бул жерде. Окуйлу дедиңиз. Окубайсызбы анда? Өзүңүздүн алып келген маалым катыңызды окуңуз деп атам. Ошону Урматтуу Гүлкан Сакеновна, мен сунуш киргизет элем. Маселенин тоготер жерин кылсак. Куру блогерликти таштасак. Бул жер жогорку трибуна. Мыйзамдын алкагында сүйлөсөк. Ийне жибине болор болбос мааниге эмес маселелер менен дешевый упай топтобосок. Маселелер барбы? Кыргыз Республикасынын Жогорку Кеңешинин регламенти жөнүндө мыйзамга ылайык 10 күн аралыкта биринчи окуудан кийин кат түрүндө бериңиз. Биздин эшиктер дайыма ачык. Сиз менен күнгөй тескей отуруп, макулдашып, бир пикирге келгенге биз ар дайым кызыктарбыз. Кат түрүндө кайрылыңыз, биз всегда открыты. Медер Кубанычевич, бул жерде бири бирибиздин намысыбызга шек келтирбейли, макул көрсөңүз. Мен биринчиден блогер болсом дагы, бүгүн элдин өкүлүмүн. Сизде кандай укук болсо, менде ошондой укук бар. Мен дагы бир жолу эскертем сизге. Өзүңүздүн ыйгарым укуктан чыкпаңыз. Мырза. Экинчиден, Мыйзам талкууланып атканда мыйзам долбоору боюнча сүйлөшөлүчү азыр эми. Мыйзам долбоору боюнча бири бириңерге суроо бергиле, бири бириңерге комитеттен эми. Эскертүү берген сиз прокурорсуз. Медер Кубанычевич, сиздин сөзүңүзгө карата жооп берип атам мен сизге. Сотсузбу? Так же нельзя же. Мындай популисттик түшүнүктөн алыстап, келиңиз, этикадан чыкпайлы, жолдош Медер Кубанычевич. Мен Медер сизге мырза, конкреттүү суроо азыр берип атам. Азыр могу маалым кат жөнүндө түшүнүк алайын. Маалым катты окуйн дедиңиз. Маалым катты окуйн дедиңиз. Келиңиз, окуйлу дедиңиз, өзүңүз айтып атасыз. Анда окуңуз дедим маалым кат. Маалым катта четко жазылып турат. Үчүнчү бөлүгүндө. Бул жерде жазып атат, ошол жерде көрсөткүчтөр, эч кандай таасирлер ноль деп атат. Ошону айтып атам мен. Ошондо мыйзам долбоорунун автору катары келгенден кийин мага бул жерде юридикалык жанагындай маселени катуу белгилеп атасыз үтүр точкасына чейин, бирок өзүңүздүн ошол алып келген мыйзам долбооруңузду окуп коюңуз деген эле сөздү айтып атам. Бул жерде көрсөткүч ноль деп атат. Кантип таасир этпейт? Таасир этет, төмөнкү жагдайларда төмөнкү факторлорго таасир этет деп мен сунушумду айтып атам. Ошону эле эске алып койгула деп атам. Бул жерде эч кандай маселе жаратыштын кереги жок. Рахмат, Улук Урматтуу мырза. туугандар, эми бири бирибизге эскертүү бербесек, арабызда прокурор жок болсо керек, а биз в роли. Подсудимый эмеспиз соттук процессте. Давайте все в рамках юридических норм, процедур, указанных в регламенте Жогорку Кеңеша. Наши двери всегда открыты. Улук мырза, келиңиз, сүйлөшөлү. Мыйзамдын демилгечиси катары, Бедер мырза, сиз биринчи, экинчи.